Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары! Саламатсыздарбы? 22 ноябрь 2022 жыл, Бишкек шаары, Моссоветтебиз, туугандар. Курс валют түштөн кийинки. Кут плюс, доллар 84,50, евро 88 сом, рубль 1 сом 34,5 тыйын, сатуу 1 сом 37,5 тыйын. Партнер, доллар 84,50, евро 88 сом 40 тыйын, рубль 1 373. Айман плюс, доллар 84,50, евро 88, рубль 1 сом 34,5 тыйын. Исламик банк, доллар 83 сом 70 тыйын, евро 86 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 37 тыйын. Капитал банк, доллар 83,70, евро 86 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 37 тыйын. Исхак, доллар 84,50, евро 88 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 35,5 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Видеого лайк басып, каналда жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопкасын басып, коңгуроочуну басып коюңуз. Ошондо биз киргизип жаткан видеолорду өз убагында көрүп турасыздар, туугандар.